қалсам түнгі сәт үште өткенгіз жүрек тойып сенде ғана. Салам Бегиш, сен менен мынаке көптөн бери байланыша албай эле же сага жолуга албай эле жатабыз. Же жылдызың жанып анча-мынча маектерден баш тартып кое атасыңбы? Жок, биринчиден деген убакыт болбой жатат. Өзүм үйдө эң улумун. 2011 жылы 19 жыл айырма менен карындашым төрөлгөн себептен апама жардамдашып көбүнчө үйдө болуп атам. Ошондуктан жолуга албай атам деп ойлойм. Кичинекей карындашымды өзүң карап атасыңбы? Кичинекей карындашымды өзүм карайм. Негизи анда үйдүн улуусу болгондуктан анда жумуштун баары сенин мойнуңда экен да э? Ооба, негизи үйдүн жалгызы болчумун 19 жыл. Жалгыз баланы эрке деп айтышат го. Мен ал сөзгө кошулбайм. Эмне дегенде кичинекей кезимден эле апам үйрөткөн үйдүн жумуштарын өзүм кылчумун. Идиш жууп, үйдү жыйнап, ошолун баары өзүм мойнумда болчу. Мырзалар айрым идиш жууп, тамак жасап десе эле так секиришет да. Бул сенде эч кандай түйшөлүк белгиби? Жашып жаппайсың деле да? Жок, мен ага көп деле көңүл бурбайм. Ал күндө кылган эле жумуш көнүп калган үчүн мага ал мындай көп деле эме эмес, жеңил эле жумушко деп ойлойм. Алгач эле мынакей Супер KG сайтына биринчи жолу баягы маек берип жаткандыктан сен жөнүндө билгиси келген күйөрмандарың деле көп да. Анан өзүң жөнүндө кененирээк токтоло кетсең. Мен 1992 жылы 2 январда Алай районунун Гүлчө айылында төрөлгөм. 99 жылга чейин айылда чоңойгом. Айылдан кийин биринчи класска мектепке окуган бул жерге келгем, шаарга келгем. 99 жылдан бери бул жерде жашайм. Үй бүлөмдө өзүм эң улумун. Карындашым бар. Карындашым буюрса сентябрда 10 айга толду. 10 ай. Мисалы жаңы эле айтып кеттиң, Гүлчөдөн бул жака келип депчи, эмне себеп болду шаарга келген, Бишкекке келген? Биринчи эле себеп шаарда окуп билим алууга дейм. Ошон үчүн ата энем бул жака келген го дейм. Айылда билим алуу башкачараак дейсиңби? Билбейм, эми ал ата энемен сураш керек го дейм, бирок айылга караганда шаарда билим алгандын өкөн айырмасы бар деп ойлойм. Ата энең кайсы тармакта иштешет? Ал үй бүлөлүк жеке бизнес. 99 жылдан бери эле ошол жеке бизнес менен алек болуп келишет. Мен да ойлоп калып атам да, балким Бегиш деп сен ырчы катары, рэперчиси катары тааныткандан кийин үйдө дагы адамдар ырчы чыгар, чоочу чыгар, же чыгармачылык жагынан? Жок, чыгармачылык жагынан атамдын эң кичүү иниси музыкант, бирок ал айылда музыкант да. Ата энем чыгармачылык жагына тиешеси жок. Сен эмне болуп рэперчиси болуп калдың? Ким түрткү болду? Эмне түрткү болду дегендей? Негизи бул жерге келгенде мектепте, андан кийин юридический лицейде окудум, 8 классты бүткөндөн кийин 9 классты юридический лицейде окудум. Ошол мектепте, колледжде окуп жүргөн кезде өзүм бир да майрам өткөрчү эмесмин. Майрамдарда биздин эле эстраданын ырчыларын ырдап жүрчүмүн. Өзүм негизи рэпер дагыча. Кайсы жакта билим алып жатасың учурда? Юридикалык академияда 4-нчү курста окуйм. Демек эмнеге жыл бүтөт экенсиң? Буюрса. Ал жакта дагы баягы студент группалаштарың деп коелу, сени кандай ырчы катары кабыл алышабы же жөнөкөй эле? Негизи лицейден бери келатканда группалаштарым бар. Биз лицейди бүттүк 1 жыл, анан колледжди 3 жыл бүттүк. Эми чогуу келатабыз окуп. Алар дос катары кадимкидей эле кабыл алышат. Жаңы былтыр таанышкан, академияга жаңы киргенде таанышкан группалаштарым керкилери ырчы деп деле сезишет. Мындай жакшы мамиледебиз баары менен элечи, кандай болбосо да. Андан кийин 2009 жылдан баштап рэп чыгара баштадым. 2009 жылы Мирлан Саткынбаев өткөргөн Connection Pro деген студия бар болчу. Ошол студиянын Connection деген концерти болгон. Ошол концертке баратканда мен жөн эле ырымды жаздырып апарып бергем. Ал ырды угуп концертке чыгарган. Биринчи жолу ошондо чоң сахнага чыктым деп айтсам болот. Андан кийин өзүм кызыгып бул жолду тандап кеттим десем деле болот. Ырчы болгон жактоо анан? Эми ырчы болгон деген бул
кеч келе ырчы менен ырчы болуп жүрө бербейсиң күндө элечи. Кээки студияга келгенде ырчысың, ар кандай чыгармачылык жерлерде ырчысың го деп ойлойм. А жашоодо баарыбыз эле бирдей эле адамбыз го деп ойлойм. Бирок ырчы болгон негизи кызыктуу. Кыйын эмеспи деген? Жок, кыйынчылык деле жок. Мектепте дагы ырдап калдым дедиң, анан да мектепте деле рэп айтчуң беле, рэп ырдачу? Жок, анда рэп ырдачу эмесмин. Баарында таандык болгон Гүлнур Сатылганова эжебиздин ырларын ырдап жүрчүмүн ал кезде. Ошо ушундай ал убакта рэп ырдаган эмесмин. Жана колледжде окуп жүргөн кезде 8 мартта жана испанча сиренада ыры барго, ошол ырын жаттап, ошол ырын ырдагам. Ушул жактан эле айтып кетсең, мектепте кандай окуучу элең, тентек же баягы чыгармачыл адамдарды айтып коетко, жан дүйнөсү назик келет деп, мектепте деле ушундай. Негизи 1-класстан 7-класска чейин 1-4 жок окугам. Ата энем, апамдын, ата энемдин берген тарбиясы ошого себепкер деп ойлойм. Мен үйдөн чыккандан кийин мектепке гана жолду билишкем, азыр эстеп көрсөм ошо 7-класска чейинчи. Анан 7-класстан кийин кичине тентегирээк болуп баштап, сабактагы кичине төмөндөй баштады. Ошонун себебинен ата энем байкап калгандан 8-ди бүткөндөн кийин юридикалык лицейине тапшыртканда ал жактан окусун деп. Негизи мектепте өзүм алып жүрүшүм мындай тынч эле бала болчумун. Ырчы болом деп ойлогон эмесмин чынын айтканда. Закон боюнча кете турган бир жумушта иштейт деп ойлодум да өзүмдү. Сот. Же сотто же милиционер болуп ушундай оюм бар болчу кичинекей кезимде. Азыр калсак ошо кесибиңди баягы ырчылык менен алып кетип атасың же жалаң эле бүттүк жашооңду ырчылык жака буруп койдуңбу дегендей? Жок, жашоодо бир эле нерсе менен чектелген болбойт го деп ойлойм. Азырынча келечекке ой максат көп. Окуу жагынан деле кетсе болот, ырчылык жагынан деле кетсе болот. Мен негизи ойлойм, ырчылык жак бул деген жумуш мындай аябай деле эме жумуш эмес, оор жумуш эмес, аны башка жумуштар менен деле кошо алып кете берсе болот. Ырчылык ага башка жумушка кирем десем ага тоскоолдук кылбайт деп ойлойм. Бегиш демекчи, эмне үчүн атыңды Бегиш деп атап койдуң эле? Бул лакап атпы же өзүңдүн атыңбы? Жок, менин өзүмдүн атым Бегалы. Бегиш деген бул кыскартылган, Бегалынын кыскартылган аты деп ойлойм. Буну ким өзүң коюп алдыңбы? Жок, бул негизи Бегиш деп аталып калганын себеби кызыктуу окуясы бар өзүнүн. Ал деген кичинекей чагыбызда мен Бегиш боло элек кезимде эле бир дос балым бар. Ал уюлдук телефонуна сүрөткө түшө берчүк, анан ошону жакшы көрчүк да сүрөткө түшкөндө. Ошол кезде Бегалы, анан Бега деп жазып берип, жанагы аты көбөйүп кеткенден жазылбай калат го, мындай ат бар депчи. Анан ошол кезде ал Бегиш деп жазып койгон экен. Анан мен 2 жыл өткөндөн кийин 2009-жылы ошол сүрөттү өзүмө көрүп атып эле анан Бегиш дегенди көрүп калдым. Ошол кезден баштап Бегиш деп чыга берейин деп чечтим. Демек Бегиш болуп калдың ошондон кийин. Досуң сүйүнүп калса керек, азыр мен койгон ат менен чыгат. Ал өзү билет, мен ага бул окуяны айтып бергем. Ал экөөбүз азыркыга чейин жакшы мамиледе сүйлөшөбүз, бирок ал досум Кыргызстанда эмес азыр. Ошондой болбосо да ал Нью-Йоркто. Ошол жакта 2 жылдан бери жашайт, бирок экөөбүз интернет аркылуу сүйлөшүп турабыз. Дос демекчи, дос балдарың көбүрөөк болсо керек, дос кыздарың менен. Дос балдарым, дос кыздарым көп эле, бирок жакыны дагы бар, алысы дагы бар дегендей. Жакыны кандай ал? Жакын 2 дос балым бар. Алысы? Алыстары көп эле болсо керек. Бирок алар менен деле жакшы мамиледебиз. Кыздарданчы? Кыздардан жакын бир эле дос кызым бар. Калган алысыраак көп эле дос кыздарым бар. Кыз менен баланын ортосунда достук мамиле болбойт деп коет. Ошо ишенесиңби? Кандай чагы түшүнөсүң? Кыз менен баланын ортосунда достук мамиле болушу да мүмкүн, болбошу да мүмкүн. Эми анын ар кандай адамдар болот го, ошондон зависит деп ойлойм. Дос балдарың жөнүндө кеп болуп аткандан кийин дагы клиптериңди көрүп жүрөбүз. Көчө акыны, ошондой эле Арман ырчы менен дагы бир дуэт ырдап калган учурларыңар болгон экен. Алар менен кандайча бир клипке түшүп калдыңар эле же алар сунуштады эле же өзүң сунуштайсыңбы? Негизи Көчө акын экөөбүз жакшы мамиледебиз, азыр деле доспуз. Жашоодо
жөнөкөй эле дос балдардай жүрөбүз, ыр жөнүндө көп деле сүйлөшпөйбүз. А бирок экөөбүздү тааныштырган бул рэп деп ойлойм. Экөөбүз бири-бирибизге мындай атаандаштык мамиледе эмеспиз. Балким көп ойлоп жаткандар көч акында рэп окуйт, анан Бегиш дагы рэп окуйт деп, бирок экөөбүздүн ортобузда андай атаандаштык мамиле бир грамм да жок деп айтышым мүмкүн. Арман менчи? Арман менен мен 2009 жылы баштап аткан кезде, алдагы ошол кезде баштаган, экөөбүз бир кичи районда чоңойгонбуз. Ал менен деле жакшы мамиледебиз. Биринчи жакшы мындай көп терең ойлонуп чыгарган ырыбызды экөөбүз чыгарганбыз кошо отуруп. Мен дагы билгендер бар болсо керек, экөөбүздүн биринчи клипибиз бар. Бирок болгондон буякта калды, сени сүйгөн жүрөк кыйналып сагынды. Суранам кетпей менден суранам. Ошондой эле ал экөөбүз деле бири бирибизден мындай дос катары эле атаандаштык мамиледе эмеспиз. Ошол жана эле айтып кеттиң, жакын эки эле гана досуң бар депчи. Ошонун ичинде көч акында да кириби же ал кирбейби? Көч акында экөөбүз деле жакшы мамиледебиз, бирок ал мындай жакшы досум деп айтпайм. Экөөбүз деле жакшы доспуз, мамилебиз жакшы, бирок ал өзүнчө чоңойгон бала, мен өзүнчө чоңойгом 2009 жылга чейин. Анын өзүнүн жакшы достору бар, менин өзүмдүн жакшы досторум бар дегендей. Чыгармачылыгыңа ким колдоо көрсөтүп келет? Чыгармачылыгыма Мирлан Саткынбаев колдоо көрсөтүп келет. Экөөбүз жакшы мамиледебиз, ал менин продюсерим. Кагаз түрүндө эле? Жок, экөөбүз кагаз түрүндө. Мирлан Саткынбаев негизи өзү айткандай эле кагаз түрүндө кылганда деле андан пайда деле жок да, ал жөн эле кагаз да биздин шоу бизнестечи. Демек каалаган күнү өзүң бир күн келет да, басып кетип калат экенсиң да тышкары болуп. Жок, андай болушу мүмкүн эмес. Эмне дегенде, мен бул эстрадага келишим Мирлан Саткынбаев аркылуу болгондуктан, мен ойлобойм андай жаман жол менен кетип калбаймго деп ойлойм депчи. Эгер өзүм башка киши менен иштешип, же болбосо башка жака кетким келип атса, Мирлан Саткынбаевге барып эле айтам, ал түшүнөт го деп ойлойм. Экөөбүздүн ортобузда мамиле жакшы, ага инидей эле. Эгер башка кишиден сунуш түшүп калса эмне кылат элең? Башка кишиден сунуш түшүп калса иштешпейм деп ойлойм. Эмне дегенде, ким менен баштасам ошо менен аягына чейин деген принципке тагам. Сен жалаң эле рэп ырдап жүрөсүң, анан эстрада жаатында деп коелу, сунуш түшсө күүрөк, гонорар бой же балким өзүңдүн көңүлүңө жагып калса ырдап кетет белең рэпти таштап? Негизи мен үчүн музыканын багытында чек жок, универсалдуу деп эсептейм өзүмдү. Рэп жагын деле жаза берем, эстрада жагында жакшы өзүмө оюма келип жакшы бир обон менен ыр болсо аны деле ырдап кое берем. Өзүңдүн угармандарыңды кандай адамдарды эсептейсиң? Баягы жалаң орусча айтканда дерзкий жүргөндө. Жок, менин угармандарым ар кандай адамдар. Ар бир ырыма өзүнчө угарман табылат да, ошол ырга жараша угармандар табылат деп ойлойм. Эгер мен рэп жагында андеграунд рэп деп коет го, андеграунд рэп жагында болсо анын угармандары көбүнчө жаш балдар. Радиодон кетип аткан ырларым, сөздөрү мындай баарына жагымдуу кылып, анан баарына жашына тең келген ырлар болсо баары эле уга берет го деп ойлойм. 50 жаштагы 40 жаштагы кишилер деле рэп угабы ошондо? Ооба, негизи көп окуялар болот, мен өзүм ойлоп жүрчүмүн башындачы. Рэпердайм эми рэпти кичине серьезныйраак кабыл албайт го депчи элдер. Бирок кээрки жерлерде жолугат 40 жаштагы 45 жаштагы кишилер, о сен мага мондай ырың жагат, мондай ырың жагат деген. Ошондуктан мен ойлобойм эч кандай ал жактан да чек койбойм да өзүмөчү. Угармандарым 5 жашынан баштап 50 жашка чейин эле болушу мүмкүн деп ойлойм. Ошондой азыркы учурда баягы тамашалуу дагы сөз чыгып калыптыр, адам болуш аста аста, ырчы болуу бир паста депчи. Анын сыңары рэп ырчысы болуу деле бул сен үчүн оңой болсо керек? Негизи рэпти жазыш оңой эле деп ойлойм, бирок рэптин жазып аткандагы түзүлүшү, сөздөрдүн түзүлүшү ошонусунан айырмаланат да. Негизи мындай деле башына келген сөздөрдү деле жазып коюп деле рэп кыла салса болот, бирок аны элдер өзү билет. Канчалык бийик деңгээлде болсо ошончолук жакшы кабыл алынат, канчалык ылдый деңгээлде болсо аны угуш деле кыйыныраак болуп калат го дейм.
Текшертесиңер силер акындар? Жок, мен өзүм жазган ырларымды эч кимге текшертпейм. Неге дегенде мен 8-чи класска чейин кыргыз тил сабагында кыргыз класста окугам. Ошондуктан мен ойлойм, кыргыз тилин 100% билем деп айтпайм, бирок жакшы эле билем го дейм. Түш жоройсуң. Эч кимге текшертпейм. Ошол ырларың мисалы элдин арасында ырдалып калат деп ойлойсуңбу, элдин жүрөгүнөн түнөк табат деп? Албетте ойлойм. Кимге жакса ырдайт да, азыр деле көчө акын экөөсүн эркелеп деген ырыбызды көп эле киши билет, көп эле киши биз сахнада чыгып ырдап атканда биз менен кошо ырдаган угармандар дагы бар. Күз келип мына той ырчылардын көбүнчө эстрада ырчыларын баягы колдору тойдон бошобойт да. Анан силерде деле силерге деле сунуш түшүп жатабы тойлордон, же силерди көп деле чакырышпайбы? Негизи тойлордон деле сунуш көп болот, бирок биздин стилибиз тойлорго анча төп келишпейт го дейм. Ошондуктан биз сахнада, түнкү клубтарда өзүбүздүн контингент болгон жерде бизге ырдаган жагат өзгөчө. Демек көбүнчө түнкү клубтарда жүрүп калат экенсиң да? Түнкү клубтарда көп деле жүрөм деп айтпайм, бирок мен өзүм ойлойм, эгер ырдабасам түнкү клубка көп түнкү клубтарды көрбөйт деле болсом керек деп ойлойм да. Эмнеге дегенде катуу музыка чыккандай аябай көп ызычууну анча деле жакшы көрө бербейм. Көрөрмандарың көп экенин байкадың ба? Көрөрмандарым көп экенин байкадым, бирок ошол көрөрмандарым бакытпаганга аракет кылат. Мен дагы аларга өзүмдү бегиш экенимди бакытпаганга аракет кылам. Көп эле андай эме жага бербейт. Кечирме эгер чалсам түнкү саат 3:00 өткөн кез жүрөк тоюп сенде гана оюм сүйөмүн өмүр бою татаал сүйүү оюн. Көбүнчө ошо клубта жүргөндө чалып калсың деп? Жок, ал жашоодон алынган эле сөздөр. Менин оюм боюнча ар бир эле мырзада, ар бир эле сүйгөн жигитте ошондой учурлар болгон деп ойлойм. Түнкү саат 3:00 чалганда. Эмне себептен ушул ырдың чыгып калды? Ал ырдын себеби жакшы ыр жаратыш керек болчу. Негизи ал ырды мен мурда эле жазган болчумун. Сүйгөн кызыма арнап жазгам, бирок азыр экөөбүз сүйлөшпөйбүз. Ошол ырды быйыл Мирлан Саткынбаевдин талабы боюнча жаңылатып чыгардык. Сүйгөн кыз менен ырча болбой калдым дедиң, эмне болуп? Жок, адам заты эми ар түрдүү болот да. Жөн эле сүйлөшпөй да кетип калабы? Жок, биринчи экөөбүз көп эле жүрдүк, 8 ай жүрдүк. Башында кызыктуу эле болду, мен ага кызыктуу болдум, ал мага кызыктуу болду, бирок аягында кандайдыр бир себептер менен экөөбүз бири бирибизге кызыгуубузду жоготуп калдык. Ошон үчүн бири бирибизди түшүнүп эле, жөн эле урушпай эле, ал деле ыйлабай эле, мындай жакшы эле сүйлөшүп эле ортодон бир чечимге келип эле ажырашуу болду деп ойлойм. Сен башкасын таап ал, мен башкасын таап алам дедим. Жок, андай сөз болгон жок, эми кош болду деп эле койдук. Азыр кимдин колун кармап жүрөсүң, кайсы бийгечтин жүрөгүн ээрдип? Азыр жүрөгүм бош, азырынча мага андай тыгыз мамиле кереги жок деп ойлойм, эмнеге дегенде жашмын. Учуру келгенде көрөбүз кандай болот экенин. Демек баары алдыда деп ойлойсуң? Баары алдыда. Үйдөгүлөр үйлөн деп жаткан жокпу? Жалгыз бала экенсиң, үйдү кара, отур, келин алып кел бизге деп да кыйнаткан чыгар ал жагынында. Жок, андай сөз, андай маселе үйдө азырынча боло элек. Жашмын деп ойлойм, алар деле жаш деп ойлойт. Сенин табитиңдеги кыздар кандай болду экен анда? Кыз тандаган жигиттерденсиңби? Негизи баары эле айтып коет го, балдар көзү менен сүйөт депчи биринчи. Мен деле ошол эле балдардын катарына кирем, бирок ошол эле убакта кыз деген мен кыздын келбетине эмесине кийимин баалуулугуна андай эме карабайм көп делечи. Бирок мен ойлойм, кыз таза болуш керек, мээримдүү болуш керек, анан кыздын оозунан ар дайым сылык, мээримдүү сөздөр чыгыш керек. Ошондой кыздар мага жагат. Негизинен кыздар менен канча убакыт созулат мамилең кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүүгө? Эң көп болгону 8 ай, андан кийин анда жакын мамиледе башка кыз менен болгон эмесмин. Бир тойго барып калганда болду, эртеси жок ал кыз? Жок, андай учурлар деле көп болбойт. Бирде көз айнек тагынып отурсаң элдер дагы
турабыз түшүнөт баш керек. Айта кетпейсиң өзүң стилиң жөнүндө дагы. Балким көчөдө багы бийкечтер таанып калбасын деген ойдобу? Жок, көчө акыны экөөбүз негизи эле бирге иштейбиз деп жана айта кетпедимби? Экөөбүздүн стилибиз, кийингенибиз чектелбейт, бирок көз айнек тагынып жүрөбүз. Себеп? Себеби жөн эле биздин стилибиз ошо көз айнек менен чагылдырылат го дейм. А бул бирөөнү туруу эмеспи, мисалы чет мамлекеттеги ырчыларды карап, ошол эле Бек Чоро дагы ач кечен чыкты эле бизге. Жок, мен ойлобойм бирөөнү тууралы депчи. Эмне дегенде бул жашоодо бир дагы окшош нерсе жок деп ойлойм да. Ошон үчүн бул тууралган деле эмес. А күнүнө канча ачки алмаштырып көчөгө чыгасың же күнүгө эле бир ачки менен жүрө бересиңби? Жок, мен үчүн анда айырма деле жок. Бир ачки менен жүрөсүңбү, канча ачкиң бар, анда айырма жок. Канча ачкиң бар болду экен азыр? Акчасы канча, суммасы канча турат? Акча жагы канча ачкиң бар жагы сыр эле боло берсин, бирок көп эле. Эмне үчүн эмнеге сырга? Негизи ал мактанчалык жака жатып калат го деп ойлойм. А үйдө ата энең сенин кайсы ырыңды көбүнчө угат үйдөгүлөр? Алар дагы рэп угуп баягы кыңылдап ары бери жүрүп калат чыгар. Негизи ата энем баардык эле ырларымды угуп көргөн, бирок өздөрү көп деле рэп менин ырларымды укпайт. Эмне дегенде өзүнүн баласын, мен алар үчүн ырчы эмесмин, мен алар үчүн сүйүктүү баласы элем деп ойлойм. Ата энем курагы деле менин ырларыма келишпейт, ошон үчүн алар өзүнө жаккан илгерки ырларды ошондой ырлар. Алар рэпке улуу, мындагылар баягы рэпке көп түшүнө бербейт да анан. Балам ай, мондай эле ырдасаң болбойбу деп айткан жокпу? Жок, негизи мен ырдап жатканда алар үнүмө башка ырдын эмесине минусуна карашпайт. Эң биринчи алар үчүн маани болсо эле болду да. Сөздөрүм бири бирине укашып анан маани бир маани менен кетсе аларга эң башкысы ошол эле деп ойлойм. Сиздер менен болгон Максат Орозумбетов жана маектешим ырчы, рэп ырчысы Бегиш. Йоу йоу, эмкиде кайта көрүшкөнчө. Супер KG сайтынан жолугушканча.